Жыл башынан бери шахтада каза болгондордун 9-сү 12 августта катталган. Өмүрү кыйылган жаран трактору менен көмүр казып атып, топурак басып калган. Анын жансыз денесин куткаруучулар 7 саатта гана топурактан таап чыгышканы менен, жумушчунун артында 4 баласы атасыз калды. Тиешелүү жактар кырсык болгон шахта ЭКТЭХ инспекция тарабынан буга чейин эле жабылганын айтууда. Артыбызда турган мына шахта. Бул биз тараптан жабылган ЭКТЭХ инспекциясынын ещё геологиядан да аннулдетилген лицензиясы жок. Бул иштетилбей турган шахта. Бул жака келип кайсы кандай максатта көмүрдү кандай кылып казып алабыз деген ойдо киргени дагы бизге белгисиз болуп атат да. Биз мындан алдын мына МЧС менен бирге рейд жүргүзгөнбүз. Келип кеткенибизде бул жерде эч ким жок болчу. Эч нерсе деле. Иш эч кандай иш жүргүзүлгөн эмес. Ал эми жергиликтүү бийлик көмүр казууга уруксат берген мекемени күнөөлөйт. Шахталарда адам өмүрү кыйылып жаткандыгына байланыштуу Сүрүктүү шаарынын мэриясы лицензия берүүчү органдарга бир канча ирет кайрылышканын айтышууда. Бирок ага карабай жеке ишкерлердин билим деңгээли эске алынбастан көмүр казууга уруксат кагаздары берилип жатат экен. Лицензияны кимге берип атат? Ушул адам ушул кенди казганга диплому барбы? Ошолго немеси туура келеби специалисти? Анан шого стажы барбы дебейт да, азыр каалаган адам алып келип атат да. Анан ошону КСП-тен ушул мына ушундай немелер кырсыктар көп болуп атат. Көмүр өндүрүүчү аймакта эле 400-дөн ашуун кооптуу жерлер бар экени аныкталган. Бул аймакта казуу иштерине тыюу салынганына карабай дагы деле көмүр өндүрүлүп жатат. Анын натыйжасында ар кандай себептерден улам адам өмүрүн алган кырсыктар катталууда. Мындан ары Сүрүктүү шаарындагы көмүр шахталарына көзөмөл өткөрүү жайлары курулат дейт облус башчысы. Азыр мына шаардын мэри менен да чогуу жүрөбүз. Бул жерге контрольный койгула деп жатабыз. Азыр эми бул атайын бизден межведомственный комиссия түзүлдү азыр областной. Булар келип турбут карап чыгат. Ошонун негизинде мына жерди казганга да ким айыптуу? Ким айыптуу болсо жооп бериш керек. Көмүр шахталарында 2015 жылы облус боюнча 6 адам каза болгон болсо, өткөн жылы 8 жумушчунун өмүрү кыйылган. Ал эми 2017 жылдын 8 айында Сүлүктүү шаарынын өзүндө эле 9 адамдын жансыз денеси шахтадан чыгарылган. Бул көрсөткүч көмүр өндүрүүчүлөрдүн коопсуздук эрежелерин сактабагандыгына байланыштуу болгону менен адам өмүрүнүн кыйылышына мыйзам тарабынан жооп берген күнөөлүүлөр жоккой эсе. Нургазы Жайнаков, Четинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү.